Bayet Терек жолунун өтөнө чарабалы айдоочуларды гана эмес, жүргүнчүлөрдү дагы убайымга салып бүттү. Айрыкча бейтаптарды район борборундагы ооруканаларга жеткирүүдө 5 чакырым жолду басып өтүү кыйла убакыт кайланат. Жаздын күнү алаш албыртта же жаан жааган күнү айдоочуларга кыямат башталат. Же сагылы калган жок, бүт эле топурак болуп эле, чаң болуп эле топурак айланып калды жол. Жаанда андан 5 метр шалбырап эле машиналарга да кыйын. Ошол жолубуз ахвалы. Тереке бар албайт, теректен келе албайсың каттаганга кыйын эле. Жолдун бары кулчуңкул болуп, жаанда андан 5 метр. Сагылы калбаган жолда бул 60-чы жылдардан берки жол болсо керек. Айыл болуп түптөлгөн асфальт бетин көрбөгөн теректиктер район борборуна алып барчу жолду аш арыкмасы менен оңдоого киришти. 60 жылдан бери жыл сайын мамлекет жасап берет деп күтө берип төшөлгөн таш дагы түтпөй кара жерге айланган 5 чакырым жолдун чуңкурларына таш төгүүгө жапыр тел жабыла чыгышкан. 450 машинадай шагыл төгүлдү, КАМАЗ менен ЗИЛ менен экөө бириге ошо 450 болду. Андан сырткары ДИУнун грейдер келип түстөп берди, майын биз көтөрдүк, майын таптагычты ат баштан алдырып келип беришти, ал таптап берди, анда майын тамак ашын биз көтөрүп ошо эл көтөрүп ошо 2200 метрге шал төгүп алдык. Чакан айыл элинин чогулткан каражаты жолго жетерлик таш төшөөгө жеткен жок. 5 чакырымга созулган жолдун теңинен азыраагы таш менен болсо дагы бүтөлдү, бирок калган жарым жол ошол бойдон калды. Бир аз кошумча каражат болсо район борборуна алып барчу жалгыз жол аркылуу унаалардын каттоосуна шарт болуп турар эле дешет мындагылар. 85-чи жылы шагыл төгүлгөндө атат. Эми ушул асфальт жок болчу, шагыл жол. Анан эми калганын ушул Баетовго чейинкиси 2 километр 800 метр калды. Ушуга эми элдин күчү каражаты жок. Демирчилерди издеп атабыз. Мейли ушу өзүнүн демилгеси менен ушунча иш аткаргандан кийин ушу мамлекет тарабынан дагы калган колдоолор болсо жакшы болот эле. Баетовго чейин 2 километр 800 метрине жок дегенде шагыл төгүп берсе жакшы болот эле. Жол эң көйгөйүшүл жол болуп атат. Актала районунун борборолгон Баетов айылынан Жалал Абад облусу менен чектешкен Коштөбө айылына чейин кеткен жол менен 6 айылдын эли ар бери каттайт. Өзүңүздөр көрүп турган бул жолдун узундугу 90 чакырымды түзөт, бирок алынган маалыматтарга караганда бул жол негизи совет учурунда дагы эч кандай асфальтталган эмес. Мындан улам азыркы учурда жолдун абалы өтө жаман абалга кептелген, ар кайсы жери тешилип, кээ бир жерлери дагы чөгүп кеткенин айтып айдоочулар даттанып келишет. Баетовтон Коштөбөгө бир ирет барып келген автоунаадан эч нерсе калбайт. Өзгөчө чуңкурларга суу толуп калган кезде билинбей калат дагы, түшүп чыгып отуруп машинанын тетиктери үзүлүп кеткен учурлар арбын. Жолго кеткен убакытта айтпаганда дагы жүргүнчү болгон кары картаңдар менен бейтаптарга тозокту көздөй бараткандай эле сезилет дешет. Запчастар болсо кымбат болуп атат, а машинебиз бузулат постоянно эле. Ошо эптеп оңдоп соңдоп эле айдап жүрөбүз. Айла жок, барып келиш керек, ылдый түшүш керек. Картаңдарыбыз бар, аларды алып барып алып келебиз, больницага алып барабыз, тияка алып барабыз, буяка алып барабыз. Ошо машинелерибиз бүт эле запчасыз эле алып атабыз, мындай айтканда бузулуп атат, даже жөө жүргүнчү жүрө албайт. Райондук жол чарба башкармалыгы быйыл Баетов Коштөбө жолунун 3 чакырымына асфальт төшөө иши бюджетке киргизилгендигин кабарлашты, бирок оңдоо иштери алигиче баштала элек. Анын үстүнө эгер жыл сайын 3 чакырымдан жол жасала турган болсо 90 чакырым жолду оңдоо дагы да жылдарга созулабы деп пушайман. Азыркы учурда акча каражат бөлүнөт, буюрса июл айлары менен баштайбыз акча каражаты келсе. Анан капиталдык салымдан да 540 миллион деп 90 километрге бөлүнгөн, буюрса капиталдык салымдан да өзүнчө бөлүнөт, бирок азыркы учурда чечиле элек. Кудай буюрса чечилсе дагы 3 километрден дагы улайбыз. Элдин экономикасын жакшырта турган негизги рычагтарынын бири жол. Жолу оңдун иши оң деген акталалыктар жолубуз оңдолот деген үмүт менен күн өткөрүшүп мамлекет тараптан колдоо күтүп келет. Айжан Омолдошова, Бекжан Токтосунов, Ала Тоо 24, Нарын облусу.